Аймактык кабарчыларыбыз тарабынан дайындалган жаңылыктар топтору менен мен Арген Мажитов тааныштырам. Саламатсыздарбы? Жаштар өлкөнүн негизги локомотиви. Андыктан мамлекеттин гүлдөп өнүгүүсү үчүн мыкты кесипкөй, билимдүү жаштардын ролу маанилүү. Ал эми кесип ээлерин даярдап чыгарууда 21-чи кылымдын талаптарына шайкеш келген. Окуу жайлардын ишмердүүлүгү дагы көңүл чордоондо десек болот. Жаштарды туура кесип тандоосу үчүн бүгүн кеңири мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Кызыл Кыяр шаарында Тоо техникалык инновация жана экономика коллежи ачык эшик күнүн өткөрдү. Теманы аймактык кабарчыбыз улантат. Учурда IT тармагы Кыргызстанда айрыкча жаштар арасында абдан кызыгууну жараткан тармак. Ошондой эле бул адистик бир топ жылдардан бери маянасы жакшы кесиптердин сап башында келатат. Абди Жалилов Орозбек Төрөбай Кулатов атындагы Тоо техникалык инновация жана экономика коллежинин студенти. Ал келечекте чоң максаттарды алдына коюп IT адистигин тандап алган. Окууну аяктаган соң кесиби боюнча чет мамлекеттерде ийгиликтерге жетүү кыялы бар. Биринчиден бул кесипке тапшырган себеби азыр техника өнүккөн, заман. Ошого мен бул программирование 3 жыл окуйм. Андан кийин мен чет мамлекеттерге барып иштейм деген максаттарым бар. Келечегиме бул кесип аркылуу мындай десем, жакшы жетишиктерге жетсе болот да. Тоо техникалык инновация жана экономика коллежинин дагы бир студенти Ажыбаев Эламан айыл чарба продукцияларын өндүрүүнүн жана кайра иштетүүнүн технологиясы кесибин тандап алган. Окуу жайдын администрациясы тарабынан эмгек рыногу изилденип, натыйжада аймакка айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү адистерине суроо талап жогору экендиги аныкталган. Анын себеби аймакта мөмө жемиш көп өстүрүлгөнү менен кайра иштетүү тармагы жакшы жолго коюлган эмес. Учурда аталган кесип боюнча 25 студент билим алууда. Жана аларга жумуш орундары облустун аймагында даяр. Страна сөз өлкөбүз. Ушул экономикасы ушундай эле турат да, считай. Зарубежный страналарга барсаң болот деп атат да. Считаешь, ол жакта бул профессиядай кандай десем өнүккөн да. Ошойтон опыт алып туруп, кайра бул жака келип туруп жаңылык кошсоң болот. Сразу без стажировки алып иштетебиз, буюрса. И ушул жерде өндүрөбүз ушул айылчыр продукцияны. Ушул жерден адистерди кошумча даярдап региондорго жөнөтөбүз иштегенге. Ал деген ОСОлорду, кичи ишканаларды, башка нерселерди ачканга ошондой эле чарбалык крестьянское хозяйство деп койсо ушуларга дагы барды керек. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, көп жерлерде холодильник башка нерселер ачылган, ошо эми бирок адистер жетишпейт. Орто кесиптик билим берүү тармагында 90 жылдык тарыхка ээ Төрөбай Кулатов атындагы Тоо техникалык инновация жана экономика коллежи мектеп бүтүрүүчүлөрүнө ачык эшиктер күнүн өткөрдү. Жер астындагы пайдалуу кендерди казып алуу, электрдик жана электромеханикалык жабдууларды тейлөө тармактары, айыл чарба адистери, автомобиль транспорттору тейлөө боюнча жалпысы 18 адистик боюнча адистерди даярдап келет. 27 адистик боюнча кыска мөөнөттүү курстар ачылган. Ушул кыска мөөнөттүү курстарды түштөн кийин кошумча алып 5-6 дагы документке ээ болсо болот каалаганда. Себеби бүгүнкү турмушта бир адистик аз болуп атат. Ар жактарга кетип атабыз, ошо ар адистик керек экен. Мынабу акыркы рынок шартына ылайык ташталган бүгүнкү күндө министрликтер коюп аткан талапты жооп берүүчү кылып адистерди аракет кылып даярдап атабыз. Айта кетсек, коллеждин базасында Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин секторлорду инклюзивдик өнүктүрүү үчүн көндүмдөрү долбоору алкагында алдыңкы тажрыйба борбору 1 сентябрдан баштап ишке киргени турат. 2018 жылдан бери башталган долбоордун 90% аяктап калды. Алдыңкы тажрыйба борбору алкагында окуу өндүрүштүк комплекси ачылат. Окуу өндүрүштүк комплекси эмгек рыногуна зарыл болгон адистерди даярдоодо зор мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле анда продукция өндүрүлүп, сатууга чыгарылат. Жыйынтыгында практикалык окутуу жакшы деңгээлге көтөрүлүп, Баткен облусунун өнүгүшүнө ийгиликтүү салым кошорун билим берүү тармагынын адистери белгилешет. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Алтын Бешик жаңылыктары. Экинчи, үчүнчү июнь күндөрү Түркия мамлекетинен келген белгилүү профессор Саид Надери Каракол шаарында Ысык-Көл облусунун элине акысыз медициналык кызмат көрсөтөт. Мындай мүмкүнчүлүктү Анка Медикал Сервис компаниясы түзүп берип отурат. Бейтаптардын кабыл алуу алдын ала жазылуу менен жүргүзүлөт. Ал жакка биздин аймактык кабарчыбыз барып, сюжет даярдаган.
Anka Medical Service компаниясы негизинен бейтаптарды чет өлкөлөрдөн дарылатуу багытында иш алып барат. Мында негизги басым Түркия мамлекетине жасалууда. Себеби ал жакта дарылануу башка мамлекеттерге караганда жеңил жана баасы да кыйла арзан. Ошондуктан Түркиядан дарылануну каалагандар да арбын. Биз деген пациенттерди чет өлкөгө дарылоого жиберебиз, жардам беребиз. Бесплатный прескурант деп койсо болот. Бул жардам алып барганы, отелди табып бергени, бесплатный тамак жегенди, лечениены биз деген Турциядан кылабыз, башка чет өлкөдөн дагы, бирок Турцияда более приемлемые цены. Ошол үчүн Турцияга көбүрөөк барышат. Также биз Турциядан деген докторларды алып келебиз, профессорлорду, онкология, нейрохирургия, ортопедтерди каждый месяц стараемся алып келгенде. Дартты таган уктоо үчүн мыкты дарыгерди таап кеңеш алуу абдан маанилүү. Мындай мүмкүнчүлүк карапайым калктын бардыгына эле жеткиликтүү боло бербейт. Муну эске алган компания өкүлдөрү Түркия өлкөсүнөн алдыңкы дарыгерлерди чакырып, акысыз медициналык кызмат көрсөтүүнү да колго алган. Бул жолу белгилүү нейрохирург Саид Надари Ысык-Көл облусунун тургундарын кабыл алууда. Buradan Türkiye'den belirli bir organizasyon çerçevesinde biz bul жака медициналык компания менен Түркиядагы оорукананын ортосундагы макулдашуусун негизинде келдик. Бизге бул жердегилер жакшы шарттарды түзүп беришти. Келген ооруларды көрүп жатабыз. Менин байкашымча 3 түрдүү оорулар көп кездешип жатат. Биринчиси грыжа жана сколиоз. Экинчиси инсульт жана инфаркт алгандар. Үчүнчүсү болсо бала төрөлүп жаткан учурда алган жаракаттардан улам келип чыккан оорулар. Алар операцияга муктаж болбосо физиотерапия менен дарылаганга аракет кылабыз. Бул ооруларды медицинасы өнүккөн өлкөлөрдө дарылоо оңоюраак. Андыктан дарылоого Кыргызстандагы медициналык жабдуулардын мүмкүнчүлүгү жетпесе аларды Түркияга жөнөтүп жатабыз. Türkiye'de onlara bir şekilde yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağımızı belirtiyoruz. Profesör Said Naderi Kırgızstan'a buga çeyin de bir neçe yolu gelip beytaptardı kabul algan. Anın aytımında akırkı uçurlarda bizde omurtka jana jürek kan tamır oğruları menen japa çekkenler köbөйүүдө. Öz adistigi boyunca dünya yüzüne belgilüü bolgon dargerge körünüü üçün gelgender dagı az emes. Prömga gelili adres nalla telefon numara büt bar gelip körünüü alıñızdar. Жаксы, жумшак, жылуу жумшак сөзү менен те Түркиядан бери көрүп аткан ушул профессорго чоң ыраазычылык билдирем. Анка Medical Service компаниясы мындан бир жыл мурун Каракол шаарына гемодиализ борборун да ачкан. Борбор жумасына 3 жолу бөйрөк оорусунан жабыркаган бейтаптарга тейлөө көрсөтөт. Мындагы жабдуулардын бардыгы Германиядан алынып келинген акыркы үлгүдө. Борбордун Балыкчы жана Каракол шаарларында да филиалдары бар. Алмаз Үкүев, Нурлан Чойбеков, Ысык-Көл жаңылыктары. Өткөн жылы суу таңкыстыгы Чүй облусуна дыйкандардын көмөкөйүнө көк таштай тийген. Мындан улам бул жылы былтыркыдай көйгөй жаралбаш үчүн мамлекет ирригацияга ири суммадагы каражат бөлгөн. Учурда Чүй облусунда анын ичине Жайыл районунун жазгы суугат ийгиликтүү аяктап, жайкы суугат иштери кызуу даярдыкта көрүшүүдө. Кененирээк Айдай Ташыбеков баяндайт. Дал азыр биз Жайыл районуна караштуу Акбаша айыл өкмөтүндө жайгашкан 0-чү суу сактагычында турабыз. Бул жака Кара Балтинка жана Бычыка каналынан белгиленген өлчөмдө суу толтурулуп турат. Бул көлдүн астында дагы 5 көлмө жайгашкан. Учурда айыл чарбачылыгынын 94% суу менен камсыздоого даяр. Быйыл эми ирригациядан тышкары ушу мамлекетибиз ар бир районго үрөндөрдү дагы камсыз кылдык деп айтсак болот. Эми дыйкандар быйыл элита ушу буудай арпаларды себишти да. Быйыл баягы состояниясы кылкандуу дан эгиндердин состояниясы абдан жакшы да. Жайыл районунда жалпысынан 42500 гектар айдоо аянты, 127,4 км каналдар жана 895 ички каналдар бар. Ал эми учурда алардын басымдуу бөлүгүндө оңдоп түзөө иштери аяктаган. Каскадный да биздин көлдөрүбүз. Ошол ашып кетпеш үчүн ушуну 70%-ында кармап турабыз сууну. Быйыл оңдоо иштеринен мына шиттерди жасадык. Анан мына жерде транзит деген канал бар, көрсөңүз мына жерде ушул көлгө түшкөн. Ошол быйыл планга 1 километр коюлган, биз 1600
1.6 километр тазаладык. Каналдар көп жылдан бери иште болгондуктан көпчүлүгү жараксыз абалга кептелгени маалым. Мындан улам быйыл каналдарда оңдоп түзөө иштерине айрыкча көңүл бурулган. Ички арыктарыбыздын узундугу 57 километр. 57 километр. Ошонун латкоо буйу биздики 37 километр. Ошо 37 километр полностью тазаланды ушу күнгө чейин. Анан арык тазалоо боюнча анын 15 километр. В общем 50 километр тазаланып бүтүлдү ушу күнгө чейин. Азыркы ушу биз даярданабыз ушу сууга. Дыйкандарга сууну жеткирип берүүгө. Эске салсак, былтыркы жазгы талаа иштери суу тартыштыгынан улам үзгүлтүккө учурап, дыйкандарга бир топ убараакерчилик жүктөлгөн. Быйыл мындай көрүнүштөр кайталанбашы үчүн жумуштар кылдаттык менен аткарылууда. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ. Акыркы кездерде элет жергесинде курулушу кеңири жайылып, айылдар менен шаарлардын эч айырмасы жоктой. Маселен, алыскы Актала районунда кайсыл жерине барба, бардык шарттары бар, эки кабаттуу көркөм үйлөр биринен бири арттырып курулууда. Кененирээк Нарындык кабарчыбыз улантат. Район борбору Байет Файлынын тургуну Жүзбек Осмонов турмуштук арасынан Америка Кошмо Штаттарынын Чикаго шаарында бир жылга жакын жашады. Убакыттын бул аралыгын алып теке кетирбей, океандын ар жагындагы жашоо тирлик менен жакынын таанышып, өзүнө керектүүлөрүн өздөштүрүп да алган. Жыга түстө болгондуктанбы анын көңүлү баардан мурда андагы жыга чүйлөрдүн конструкцияларына бурулган. Пандемия убагында Америкада саякатта барып ошакта калып калып 8 ай жаттым. Анан бекер жатпай иштедим. Ушундай тандарды салдык. Курак жумушта чыгымы бирдей эле болсо керек, бирок услугадан алгылай жумушта сыбага тигинде мындай бар да. Ошондон утат кол. Бул дос ушу Америкага барып келип, бир жаңылык киргизели деп экөөбүз кеңешип, кандай болот, бир бала акыраларга азыр келечекте жаңырып келаткан заманга ушул салсак болобу деп, бул өз колу менен кармап, биринчиден бул жеңил болот экен. Экинчиден кургак, үчүнчүдөн жанакыл оор жумуш азыраак да. Жүзбек Осмонтун айтымында Чикагонун климаттык шарты өзү мекендеген Актала өрөөнүнөн эч кандай айырмасы жок. Кышы суук, жайы бир аз ысыгыраак. Жергиликтердин көбү мына ушундай үйлөрдө жашашат. Аяз 40 градуска жетсе да ичтери жылуу. Ошол эле учурда коопсуздук чараларына да олуттуу маани берилген. Айрыкча курулушу жалаң жыгачтардан тургандыктан өрттүн чыгып, жайылып кетпөөсү үчүн от менен жалынга туруктуу материалдар пайдаланылат. Мисалы үчүн могул гофуралар атайын азыр ушундай могу кабелдер бул ушу өрткө каршы именно ошонун ушундай жыга түйлөрдүн жанагындай сэндвич панелдерге өрт коопсуздугун ушундай могу гофра мисалы үчүн өрт чыкса бул шыр этип күйүп кетпей наоборот ошо кысып өзүн эме өрткө каршы турган гофра экен да. Албетте, бир караганда өткөн кылымдын 60-70 жылдарындагы фин үйлөрүн эске салган мындай өзгөчө конструкция элеттердин көңүлдөрүнө төпкөлөрүнө кепилдик берүү кыйын. Бул баардан мурда азыр атайын жыга чуучулардын өтө эле аздыгы менен түшүндүрүлөт. Бирок төгүлгөн мээнет эртеби кечпи өз акыбетин берерин да унутуп кереги жок. Жалпы эле Нарын облусу боюнча жаңылык катары саналган мына ушул жыга чуйдун курулушун жүргүзүү башкаларга салыштырмалуу кыйла жеңил. Ошондой эле мында көрсөтүлгөн кызмат дагы өзүнүн баасы боюнча арзандык кылат. Андыктан эгер каалоочулар болсо мына ушундай ыкмага өтсө албетте алардын утары чоң. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурсултан Болотбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР Актала району. Туристтердин санын арттыруунун бирден бир жолу коопсуздук менен катар эле заманбап тейлөө шарттарын түзүү зарыл. Кыргызстанда туризм десек эле ысык көл эске түшөт. Бирок башка аймактарда дагы туристтердеги мүмкүнчүлүктөрү кеңири түзүлгөн. Маселен, Талас облусунда туристтерди кызыктырган көп мүмкүнчүлүктөр бар. Сөз Таластагы кабарчыда. Булар качанкы дагы бул. Энде азыр тигин музейинде тарыхта бул Кыргызстандын тарыхы. Байбол этнокомплекси Кыргыздын улуттук баалуулуктарына басым жасап, бир гана табигый каражаттар менен жасалган буюмдарды пайдаланышат. Ишкер Данияр Абылаев мындагы тизилип турган таштардан баштап, илинип турган панолорго чейин өз колу менен жасап,
жан киргизет. Ал кесиби боюнча тоо инженери. Бирок ушундай өзгөчө буюмдарды жасап, ага экинчи жашоо бергенди жактырат. Мен бир өзгөчөлүгүм бул жердеги дизайн бардыгы менин өзүм колума бүткөн да. Мен эч жактан мындай бир уста алып же башка кылып неме кылбайм, жалаң өзүм ишим да бул. Өзүмдүн хоббим. Талас жергесин ошо сырттан келген туристтерге көрсөтүп, ошолорго шартын түсүп берип, жатаканасы менен жана башкалар менен камсыз кылып, анча-мынча турларды уюштурганбыз. Анан ошолор менен иш баштаганбыз. Анан кийинчерээк ушул оюбуз демек ашырайын деп Кыргызстан боюнча турларды жасадык. Кыргызстанда бир өнүгүп кете турган эле нерсенин бирден бир немеси ушул туризм болчу да. Эгер ушул жагын жакшы алып кетип туруп, мамлекеттик деңгээлде жакшы каралып иш кыла турган болсо, болмок да. Байбол этнокомплекси Талас аймагында биринчилерден болуп сырттан туристтерди чакырып, эл аралык деңгээлдеги кызмат көрсөтүүнү колго алышкан. Анткени мында бир гана кыргыздын баалуулуктарына басым жасалып, улуттук колоритте көркөмдөлгөн. Мына ушуну менен биз чет өлкөлүк туристтерди кызыктыра алабыз, дейт Данияр Абылаев. Анткени чоң мегаполистен келген коноктор ызычуудан чарчап, жаратылыш койнунда эс алууну, башка улуттун каада салттары, тамак ашы менен таанышкысы келет. Туристтерди кызыктырган эле нерсе биздин жаратылышыбыз. Анан кийин биздин баягы үрп адатыбыз, каада салтыбыз көбүрөөк кызыктырат да. Биздин кыргыз эли өзүнчө баягы меймандостугу жана башкаларын алганда өтө өзгөчө эл да. Эч кол тийбеген, мындай жаратылышты бузбаган нерселерибиз көп. Ошолорду көбүнчө кызыгуу менен карашат. Биз ата бабаларыбыздан кылган иштерин алдыга жылдырып, ошол эле немеде темпте кетип баратабыз да. Мисалы могул жерде ачык асмандын астында музейлерди карабайсыздарбы? Ушул жерлерде деле туруп аткан буюмдар баягы ата бабалардын колдонуп келген буюмдары. Булар деле туристтерди, ушулар деле кызыктырат. Маданий, тарыхый баалуулукка ээ объектилер өлкөнүн ар бир аймагында бар. Талас облусунун туристтик мүмкүнчүлүктөрү кеңири. Туристтерди тартуу үчүн эңирде тейлөө сапатын жогорулатуу менен инфраструктураны өнүктүрүү зарыл. Жеке ишкер Кушубак Утманалиев да эс алуучуларга жагымдуу шарттарды түзүп, кызмат көрсөтүп жатат. Жаратылышка чыгып эс алуунун дагы башка жолдору бар. Токой үчүн булгабай, шарты түзүлгөн жайларда тамактанууну сунуштайт. Отун суусу, дааратканы жана таштанды таштоочу жайына чейин эске алынган. Эс алууга баргандар айлана чөйрөгө зыян келтирбей эс алып кетишет. Экспозиция киргенде 100 кишиден ашык келет берди. Өздөрүнчө айылда мындай уру болуп эс алып кетишет да. Ачканыма бир 15-20 күн болуп калды. Эс алуучулар эс алып кеткенден кийин бүт өзүбүз тазалайбыз. Мусорный ящиктер ар бир жерде өзүнчө бир чака коюп койгонбуз, ошол челектерге тышташат. Баардык шарт түзүлгөн, келип эле эс алып кетсе болот. Футбольный, волейбольный анчалардын баары бар. Ал арада Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов Талас облусунун туристтик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында быйыл алгылыктуу иштер башталарын билдирет. Бул жерде Таласка кирибес жерде петроглифтер турат. Ошолорду коруу маселеси, петроглифтерди маалымат берүү маселеси, алардын негизги маанисин алып чыгуу маселеси турат. Манас күмбөзү чоң объект. Буну реконструкция иштерин азыркы учурда жүргүзүп баштайбыз, жакын каралардан баштап. Чыңгыз Айтматовдун өзүнүн туулган жери, өскөн жери жана анын чыгармачылыгы менен байланышкан бүтүндөй аймак бул туристтик объект болуп эсептелинет. Ошондуктан азыр Чыңгыз ордону бүткөрүш керекпиз толуккандуу түрдө. Кошумчалай кетсек, туризм тармагын өнүктүрүү Кыргызстанда артыкчылыктуу багыттардын бири. Туризмди өнүктүрүү боюнча мамлекеттик фонддун түзүү жана туризмди өнүктүрүүгө 1 миллиард сом бөлүү тууралуу чечим кабыл алынган. Рахат Бишелиева, Кайнар Урмонов, Ынтымак Мейманбеков, Талас облусу. Ушуну менен аймактар алакасы программасы жыйынтыкталды. Кийинки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.